дүйнөгө маалымдар. Китеп гана билим үйүң жок болсо, элиң өчпөс болсо дагы барабар демекчи. Азыркы учурда жаштардын, деги эле жалпы элдин китепке, китеп окууга болгон кызыгуусу азайып бараткандай. Жаштардын кызыгуусун ойготуу үчүн жана өлкөбүздүн ар тараптуу өнүгүүсүнө жаш ишкерлер да өз салымын кошууда. Башкалардын китеп окуп өнүгүүсүнө себепкер болгусу келген жаш ишкер Нурай Акылбекова 2018 жылдын 12 июнунда Данек китеп дүкөнүн ачып, өз ишин баштаган. Анда эмес сөз башынан болсун. Нурай Акылбекова. Биз бул Данекти ачканыбызга 2018 жылы июндун 12-синде ачкан элек. Көрөңгө деп ачканбыз башында. Себеби көрөңгө деп ачканыбыздын негизги мааниси бул биздин дүкөндүн аты менен эл жок дегенде кыргыздын көөнө сөзүнөн бирге болсо да үйрөнсө деп ойлодук элек да. Себеби көрөңгө дегенди көптөр түшүнө бербейт экен, ал эмне депчи. Ошол сөз менен көрөңгө деп ачтык, иштеп баштадык. Иштеп баштаган аралыкта көчмөндөр оюндарына катыштык, өзүбүз да ичара көптөгөн конкурстарды уюштурдук, Ошко чейин барып келдик, ошо кыргыз элин чечендигин өрө деген китеп менен конкурстарды уюштуруп элдин китеп окуусу үчүн көптөгөн аракеттерди жасадык. Башка максатыбыз акча табуу эмес, башында элди китепке болгон сүйүүсүн ойготуп, элди тартып алуу болчу да. Анан көрөңгө деп ачып иштеп баштап бир жылга жакындап калганда иштегенибизде дүкөнүбүздүн атын өзгөртөлү деп чечтик. Себеби биз өзүбүз канчалык кыргыз кыргыз деп патриот болгонубуз менен көпчүлүгү ошол көрөңгө деген сөздү түшүнбөйт деп эле куронго дешет да. Анан бул биринчи себеп болду. Экинчи себеби көрөңгө деген ө менен ын тамгалары интернетте жок экен. Көбүнчө инстаграмга жазганыбызда ал жактан куронго болуп чыгып калат да. Элдер өздөрү биз аларга татаал нерсени айтып койгон экенбиз, көптөр түшүнбөй калды. Башында бизге ойда болгон эмес ушундай эме кылабыз деген, бизнес кылып кетебиз, филиал ачып мындай көбөйтөбүз, андай ой болгон эмес эле да. Биз ушул чакан эле жерибизге отуруп алып элдерди китеп окутуп берсек деп ойлогонбуз. Дүкөндү жаңы ачып атканда 19 жашта болчумун. Башында менде аябай коркуу болгон, коркуу бул китебим өтпөй калса же бизнесим жүрбөй калса деп эмес, ата энемдин үмүтүн актай албай калсам эмне болот деп корктум эле. Себеби алар мен окууга кетип атканда эле алар менден көп үмүттөнгөн да. Ошол ата энемдин айткан сөздөрү жана китепке болгон сүйүүм Данекти ушул деңгээлге жеткирди окшойт да. Азыр биз көпчүлүгүн чет мамлекеттерге, Дубайга, Египетке, Россияга, Казакстанга аябай көп китептерди жөнөтүп турабыз. Ал жактагылар биздин ушундай чакан экенибизди билишпейт да. Алар бизди аябай чоң элестетишет. Бул нерсе мага жагат. Себеби алар бизге ишенип турганы өзү биз үчүн чоң сыймык. Башында китеп дүкөнүн ачканыбызда кардарларыбыз азыраак эле болчу. Алар ачык айтканда китеп окугандар азыраак эле да. Болгону кандай көйгөй болгон десек, китеп окугандар негизи көп эле болчу экен да. Болгону биринчи окуйун десе китеп кымбат болгон, экинчи элде кыргыз адабиятында ассортимент аябай аз болгон. Анан эме болгон, саткан жерлер дагы аз болгон, реклама жок болгон таптакырчы. Ошого китеп окуган адамдар да аз болчу экен. Биз дүкөнгө келгенде ошондой шартты түздүк да. Биринчи арзан кылдык, экинчи жарнаманы аябай жакшы бердик, үчүнчү борборубузда болдук да, так ортого отуруп алдык ушинтип. Анан башкаларга ыңгайлуу болгон үчүн менимче китеп окугандар көбөйдү болуш керек. Анда эмесе ушундай эле чакан иши менен алектенип, мамлекетибизге жаңыдан гана өз салымын кошуп баштаган жаш ишкер Айжаным Жунушалиева өзүнүн Окуу KG китеп дүкөнүн ачкан. Саламатсыздарбы, менин атым Айжаным. Мен 21 жаштамын. Бул дүкөнүн ачылганына бир ай болуп калды. Сентябрдын аяктарында ачылган, 20-лардан кийин. Ачылганын себеби, биринчиден мен өзүм кыялымда жакшы бир кофейня ачкым келген. Андан тышкары өзүм китептерди абдан жакшы көргөндүктөн Кыргызстанда бир студенттер үчүн, жаштар үчүн жакшы бир жер болуш үчүн
Мен аябай аракеттендим. Себеби мурун өзүм университетте окуп атканда сабак окуйун десең эч бир жер жок. Мисалы кофейняга барайын десең, ал жакта кофе менен баасы абдан кымбат. Китепканага барайын десең, ал жакта отуруп, мисалы компьютер менен отуруп, чогуу сүйлөшүп, бир маселелерди чечкенге мүмкүнчүлүк эч берилбейт. Ошондуктан баягы жаштарга жакшы бир жер түзгөнгө аракет кылдым. Бул жакта көбүнчө ошо мектеп окуучулары, студенттер келип өзүнүн сабактарын жасайт, отуруп сүйлөшүшөт, чогуу баягы группа менен жасалган иштерди жасайт. Ошо бул жактын ачылыш максаты ошол. Китеп сатылат, диний китеп сатылат, көркөм чыгармалар сатылат, англисче китептер сатылат. Себеп дегенде биздин жаштар англис тилин билиш керек, чет өлкөлөргө чыгыш керек, өнүгүш керек деген ойдомун. Эң алгач баштаганда мен диний китеп дагы сатсакпы, себеп дегенде бизде орусча диний китептер азыраак, сапаттуу китептер азыраак, кыргызча дагы аз. Анан биз мусулман катары өзүбүздүн динибизди билбесек, анда биз динибизди өнүктүрүп анан жакшы жашай албайбыз. Кыргызстандагы адамдардын көбүнчө проблемасы көйгөйү ошондо. Биз өзүбүздүн динибизди билбейбиз, ошондуктан жакшы жашай албайбыз. Анан китептер жок болгондуктан эң алгач ушу диний китептер менен баштайын дегем да. Анан Курандагы биринчи түшкөн аят икро, оку деп башталат. Үч жолу оку деп айтат да Кудай адамга. Анан икро деп атын коеюн дегем. Анан кой баягы биз исламисттик көз карашта болуп калбасын деген ой менен биз кыргызбыз, кыргызча болуш керек аты деп анан Кудайдын адамдарга өзүнүн кулдарына айткан биринчи сөзү окуу болгондуктан ушу окуу деп койгонбуз. Башка алдыга койгон максаттарыбыз, мен оюмча студенттер бизде абдан көп. Өлкөбүздүн 60% өзү жаштар түзөт да. Анан ошондуктан Бишкекте мындай жерлерден буюрса мүмкүнчүлүк болсо көбөйтөлү деген ойдомун. Андан тышкары биз ушу региондорго дагы эгер мүмкүнчүлүк болсо ачабыз.